Салам радиосунда жаңылыктар. Саламатсызбы, ардактуу угарман жана YouTube каналыбыздын көрүүчүсү. Эфирде жаңылыктар түрмөгү, аны менен мен Нурпейил Ашур кызы тааныштырам. Бириккен Улуттар уюму Баткенде чек арада жабыркагандарга акчалай колдоо көрсөтөт. Бириккен Улуттар уюму дүйнөлүк азык-түлүк программасынын алкагында Баткендеги чек ара окуясынан жабыркаган калкка гуманитардык жардам катары 230 тонна жогорку сорттогу ун, 400 тонна өсүмдүк майын берди. Алдыңкы убакытта дагы 170 тонна гуманитардык жардам берилет. Мындан тышкары жабыркаган үй бүлөлөргө кийинки жылы да гуманитардык жана материалдык колдоо көрсөтүү пландалууда. Бул тууралуу Кыргызстандын өзгөчө кырдаалдар министри Бообек Ажикеев менен Бириккен Улуттар уюмунун дүйнөлүк азык-түлүк программасынын директору Каджиро Накайдын жолугушуусунда белгилүү болгонун бүгүн аталган министрликтен кабарлашты. Лицензиясы жок иштеп келген автомектептин филиалы жабылганын бүгүн облустук милициянын маалымат кызматы билдирди. Атайын түзүлгөн эксперттик комиссиянын курамы жыл башынан бери автомектептердин айдоочулук курамды даярдоо жана кайра даярдоо багытында жүргүзгөн иштерине лицензиялык талаптардын сакталуусу боюнча текшерүүлөрдү жүргүзүп келет. Текшерүүнүн жыйынтыгында 3 протокол жазылып, эч кандай лицензиясы жок автомектеп ачып алганы үчүн бир автомектептин филиалы жабылган. Облустун аймагында жалпы 27 автомектеп бар. Анын ичинен 5 спорттук техникалык коргонуу мекемеси, 10 кесиптик лицей жана 12 жоопкерчилиги чектелген мекемелер бар. Баткен шаардык мэриясынын 2008 жылдагы токтому менен 0,15 гектар жер тилкеси мыйзамсыз түрдө жеке менчикке бөлүнүп берилгени аныкталды. Бул тууралуу башкы прокуратурадан билдиришти. Аталган жер тилкеси боюнча прокуратура сотко доо менен кайрылып, жыйынтыгында жер тилкенин укук белгилөөчү жана укук ырастоочу иш кагаздары жараксыз деп табылган. Облустук прокуратура тарабынан Баткен шаардык мэриясына келтирилген прокурордук актынын кароонун жыйынтыгында жалпы 2 миллион 100 миң сомго бааланган жер тилке муниципалдык менчиктин эсебине кабыл алынды. Баткенде бажычылар 3,5 тоннадан ашык аткезчилик жүк менен өзбек жаранын кармады. Мамлекеттик бажы кызматынан бүгүн билдиришкенге караганда Кадамжай районунун Пүлгөн айылындагы Кадамжай МТ көчмө бекетинде өзбек жаранынын башкаруусундагы Hyundai Porter унаасы токтотулуп, текшерүү учурунда бажылык текшерүүдөн өткөнүн тастыктаган эч кандай документтери жок, ар бири 26 килограмм салмактагы 136 кап алма табылган. Кармалган товардын жалпы салмагы 3,5 тоннадан ашат. Орточо баасы 170 миң сомдой. Жагдайлар такталып, маселе чечилгенче унаа жүгү менен Кайырма Дума ЖЧКсынын убактылуу сактоочу кампасына киргизилди. Кызыл жол кварталынын Мамат Имаров жана Мыйзам Ажы көчөлөрүндө кызыл сызыктан чыгып кеткен мыйзамсыз курулуштар алынды. Бул тууралуу шаардык мэриядан билдиришти. Жашоочуларга шаар бийлиги тарабынан эскертүү берилип, кээ бир жашоочулар өз ыктыяры менен мыйзамсыз курулуштарды август айында эле бузган. Ал эми талаптарды аткарбагандарга түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, натыйжада тургундар жолду кеңейтүүгө макул болгон. Баткен шаарынын Борбордук көчөлөрүнө Катальпа дарагынын көчөттөрү тигилип жатат. Бул тууралуу Салам медиага шаардык муниципалдык департаментинин башчысы Акрам Оразалиев билдирди. Маалыматка ылайык, шаардын Борбордук Жусупов, Салихов жана Нургазиев көчөлөрүнүн экинчи бөлүгүнө Катальпа дарагынын көчөттөрү тигилип жатат. Учурда Баткен шаары боюнча 150 көчөт отургузулду. Эми бул өзгөчө дарактын дагы 100 көчөтү шаардын батыш тарабындагы Манас эс алуу багына тигилет. Катальпа дарагы Баткен шаарына биринчи жолу тигилүүдө. Дарактын өзгөчөлүгү шаар көчөлөрүнө ыңгайлуу жана чаңга, абадагы газга туруштук берип, атмосфераны жакшы тазартат жана сууну да аз ичет. Дагы бир өзгөчөлүгү көктү замат гүлдөй баштайт. Бул дарактын декоративдик түрүн дүйнөнүн бир катар өлкөлөрүндө, анын ичинде Украина, Беларусь жана Орусиянын түштүгүндө өстүрүп келишет.
Күндүн маанилүү учурлары мына ушулар болду. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз.